Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулар, саламатсыздарбы? 30-июль 2022-жыл, Бишкек шаарына жакынкы пригородный мал базарына келдик. Биз менен болуп, видеого лайк басып, досторго бөлүшүп коюңуздар. Ката кемчиликтер болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Анда эмесе баштадык. Каналда жаңы болуп жатсаңыз, лайкты басып, кызыл подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, ошондо биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден кабардар болуп турасыздар. Мына бул жерде дагы жакшы афган койлор турат окшойт. Ассаламу алейкум, сизденби? Афганбы же арашанбы? Арашан, э? Жакшы, бул токту канча тиш, мага маалымат берсеңиз да. Төгөрөк. Бул экөө, э? Бул козулар? Булар козулар. Ушулардыкыбы? Жок. Бул башка козу, э? Башка козулар. Канча айлык? Бул ургач козулар экен, э? Жок, кочкорлор булар. Экөө теңби? Козу, кочкор, 3 айлык. Баалары канча ушу козулардын? Баалар, булар кетти уже. Канчадан кетти? 11 000. 11 000ден сатылыптыр мынакей, туугандар. А могу койчу? Бул койлор 20дан. 20дан сурап атасыз, э? Экөөнө 40. Базар сурады ушуларды? Базар сурады. Канчадан сурады ушулар, айтып коесузбу? Кайсылар? Канчадан сурады ушулар? Сураганда 18ден сурашты. 18 000. Молодец, инем. 18 000 сомдон сураптыр, бербептир. Бул козу канчадан экөө? Булар ушул. Эркек бекен? А, сатылдыбы? Төрт козу кетиптир. Мына бешинчиси, э, булар, э? Мына бул жакта козу көп экен. Рахмат. 11ден тандамай кетти. 11 000 сомдон тандамай кетип атат экен, туугандар. Мына козу кочкорлор 11 000 сомдон. Булар канча айлык? 4 айлык. 4 айлык, э? Дагы барбы үйдө? Жок. Ушулбу? Бул жерде канча баш? 25. 25 баш экен, мына, туугандар. Телефон номер айтабызбы? 708. 0708. 21. 21. 14 99. 14 99. Эгер ушундай козу кочкорлорду алам десеңиздер, ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, 11 000ден шытыр кетип атат. Пригородный мал базары. Байк мына ак босогодо турат экен, байке. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Бул жерде дагы бир теке турат, сүт породасында окшойт, э? Занинский деп коебу, эмне порода бул, аны билбейсиз. Занинский. Канча жаш? 3 жаш. 3 жаш. Турушун караңыздарчы, туугандар, турушун. Мынакей, арашан кочкордой эле барбы чоңдугу, э? Чоң адам. Андан чоңбу? Кочкордон чоң дейт, туугандар. Мына канча сурап атасыз? 30 000 сурап атат байке. Мына, 30 000 сом. Базар сурады ушуну, базар? Базар 20 сурады. 20 000ге берген жоксуз. Канча болсо бересиз эми? Ошо 30 сурап атасыз. 28 000. 28 000 болсо беребиз дейт. Номер айтабызбы? Жок, эне эртең. Жок. Мына бул жерде сатылат дейт. Макул. Мына бул жерде, туугандар, 8,5 миңден круг кетиптир. 8,5 миң сомдон. Канча айлыктар эми? 3-4 айлык болуш керек дейт, бирок 8,5 миңден сатылыптыр, туугандар. Мына пригородный мал базар. Мынакей, туугандар, бул жерде дагы козулар көп экен, эркек козулар. Байке, канча айлыктар? 6 айлыктар. 6 айлыктар, э? Бүт козу кочкорлор. Баалары канчадан, баалары? Баасын айтып койчу, дос. 11 000. 11 000 сомдон. 11 000 сомдон сурайт экен. Базар канчадан сурады ушуларга? Канчадан сурап атат базар? 10,5. 10,5 дейт. Бул жерде, туугандар, чоң чоң кочкорлор турат. Булар сатылат экен. Мынакей, азыр маалымат алабыз. Ассаламу алейкум, байке, иштериңиз жакшыбы? Булар кочкорлор экен, э? Канча тиш булар эми? Булар эки тиш, төрт тиш, алты. Эки тиш, төрт тиш, алты тиш. Жакшы. Булардын породасы кандай? Жөнөкөйбү же порода аралашпы? Аралаш. Аралаш, кисар, арашан, э? Могу кызылдар канчадан сурап атасыз эми? Баасына келип токтоңуз. 25те. 25. 24 000ден бербей атам, ана кардар. Мынакей, кардар 24 000ден бербей атам дейт ушунун баарын. Канча баш бул жерде? 23 баш. 23 баш бар экен. Мынакей, жакын жакын көргөзүп берейин, туугандар. Мына ушул канчадан болсо бересиз эми, байке? Ошо 25ке деп турам. Таза 25 000, э, болушу? Болуш. Мына, болушу 25 000 сом берем дейт. Сиз алып атасызбы, байке? Канча кылып койдуңуз? Эми 24 000ден берсем, жок дейди. 24 000ден болбой атат дейби? 25 000 сом дейди. Анда келишип калыпсыздар, кичине калыптыр эми. Ортодон буйрусун, бири бириңиздерге алсаңыздар. Жакшы. Жабык 7. Мына, туугандар, бул уже баасы келишип калды, дагы бар дейт мындан башка. Номер айтып бериңиз. 0777. 0777. 20. 20. 47 60. 47 60. Кайсы райондосуз, байке, кайсы райондо турасыз? Старый Толчок. Старый Толчок. Туугандар, мына төрт тиш, эки тиш, алты тиш, уже чоң кочкорлор. Мына бул жерде эчкилер көп экен, 6000 сомдон өйдө. 9000ге чейин. 9000 сомго чейин, э. Мынакей, 9000 сомго чейин. Улактары жок. Улактар 3төн баштап 4кө чейин. Улактары 3000 сомдон баштап 4000 сомго чейин. Пригородный мал базарда. Номер айтабызбы? Номер жок, номер. Жок, ушул жерден келип алсаңыздар болот. 0707. 09. 09. 04 05. 04 05. Эгер кимде кимге эчки керек болсо, только чалыңыздар сойгонго, э. Семиз болсо келе берсин. Мына семиз сойгонго керек болсо, ушул номерге чала бериңиздер. Мына өзүңүздөр уктуңуздар. Кайсыл жерде болосуз эгер? Пригородный мал. Ушул жерде эле, э? Эртең, бүрсүгүндө эле ушул жерде? Постоянно. Постоянно мына пригородный мал базар. Кайсы саат звонок кылса, ушул жердебиз. Мынакей, туугандар, уктуңуздарбы? Мындай көптөн бери боло элек эле. Пригородный мал базарга келе бериңиздер. Мынакей, сатылып атат. Ассаламу алейкум. Кайсы кетти, байке, кайсы кетти? Экөө канчадан кетти, айтып койчу, брат? 5,5. 5,5 миң сомдон экөө кетиптир, туугандар. Мынакей, козулар кичинекей. Үч козу калды тердечи, 4,5дан берем, аласыңарбы? Мына, 4,5 миңден берем дейт, козулар калды дейт кичинекей. Үч козу калды дейт байке. Теке, бул жерде текелер турат. Ассаламу алейкум. Бул жашы канча? Эки тиш. Эки тиш, 1 жаш. Занинский дейт байке. Таза. Таза, сүт багытында. Бул эчки окшойт, э, сүт берүүчү эчки. Текенин баасы канча, текенин баасы? Текенин баасы 16 000. 16 000 сом, жакшы. Эчкичи? Эчки 5000 сом. Эчки 5000 сом. Картайып калганбы? Картаң эчки. Картаң эчки 5000 сом. Бирок сүтү бар. Сүтү бар. Бир күнгө 1 литр. Бир күндө 1 литр берет экен. Мынакей, туугандар, мына желиндери. Канчага бербедиңиз ушул текени? 13кө бербедим. 13 миңге берген жоксуз, э? Мынакей, 13 миңге берген жокмун деп. Занинский порода. Телефон номер айтабызбы, барбы дагы үйдө башка? Сүт эчки бар, ушунун эчкиси. Айтып бериңиз номерди. 74 менен. 0774. 25. 25 23 18. Кайсы райондо турасыз? Бул Дордой тарапта турат. Дордой тарапта турат экен байкем. Макул, рахмат. 1,5 миңге кочкорбу, байке? Кочкорго окшош кой. Кочкорго окшош кой 11,5 миң сомго кетиптир. Канча тиш? Тишин айтып коюңуз. Тишин билбейм. Тишин билбей, жашынчы, жаш? Тишин билбегенден кийин жашын билем. Анан кармап сата берем деңиз. Макул, жакшы. Мынакей, ушул байкем алып атыптыр. Канчага алдыңыз? 11,5. Канча тиш экен? 6. Алты тиш. Мына байкем өзү билет экен. Аксыдан болосуз, а? Мына өзүм агам Аксыдан болот. Мына ушуну алды. Мейли, буйрусун. Жакшы эчки турат. Саан эчкиби, байке? Ассаламу алейкум. Канчаны тууган бул? Үчтү тууган саан эчки. Канча литр сүт берет, туугандар? 2 литр сүт берет экен. Мынакей, арт жагы. Канча сурап атасыз? 15 000 сурап атам дейт байкем. Базар канча берди ушуга? 13 000 бериптир, берген жок экен. Мына ушундай болгон эчки. Бул жерде төрт тиш ийриктери турат, экөө семиз экен, э, байке? Бул байланганбы же мындай эле байланган, э? Мынакей, туугандар, канчадан сурап атасың сен буларды? 21 000. 21 000 сом бирөөсү. Канчадан сурады базар, байке? 17,5, 18. 18, 17,5 миңден сураптыр, бербептир байкем. Телефон номер айтасызбы? 0554. 0554. 87. 87. 57. 57. 58. Кайсыл райондосуз? Кызыл Аскер. Кызыл Аскер. Туугандар, мынакей, ушундай ириктер экен. Рахмат. Мынакей, достор, азыр кочкор сезон башталат буюрса. Мына бир айдан кийин булар, охо, мындайлар табыш кыйын болуп калат. Азыр маалымат алабыз. Так, ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Иштериңиз кандай? Жакшы. Бул кочкорду алып келдиңиз? Кочкорду алып келдим. Жакшы. Канча тиш бул? Төрт тиш. Төрт тиш. Төрт тиш. Порода? Арашан. Арашан, таза. Бою 1,5. 1,5 бою, кулагы 19 сантиметр. Туугандар, мынакей, булардан түшкөн козулар аябай чоң болсо керек, э, байке? Муну алмаштырайын деп атасызбы, э? Кан алмаштырыш керек. Кан алмаштырыш керек. Август, сентябрларда коюлат, э? Ошогочо алмаштырып калыш керек. Ага, мынакей, туугандар, бул экранга батпайт, чиркин. Баасы канча эми? Баасына келип токтосок, баардык нерсе баасы. 150 сурап атам. 150 000 сурап Алган атасыз. киши, кызыгып алган киши болсо, баасын келиштирип берем. Баасы келишим бар, бирок 150 000 сурап атасыз. Сурап. Базар сурадыбы ушуну? Базар азыраак сурап атат, 85. 85, э? Таза 85ке берген жоксуз. Мынакей, туугандар, 85 000ге берген жокмун дейт. Байке, номер айтсаңыз болот. 706. 706. 02. 02. 96 44. 96 44. Кайсы райондосуз? Ана Зарядан. Заря. Ала Тоодо. Ала Тоо, Заряда. Туугандар, мынакей, ушул номерге байланышып, жаңылап кочкорлоруңузду алсаңыздар болот. Нарк экөө козу. Наркы экөө козу. Ушу койлордун балдары. Аха, мынакей, бул жерде, туугандар, кой, арашан кой, козулуу койлор турат да, козулары. Бул койдун козусу булбу? Жаткан, э? Ургач окшойт, э? Ургачы. Канча тиш койлор булар? 3 жаштар. 3 жаштар. Бул койдун баласы, козусу могу, э? А, могу. Мынакей, бул экен аркы койдун баласы. Кочкор, козусу, то есть. Аха, жакшы. А бул козулар өзүнчө сатылабы? Канча айлык могу козу? 3,5 айлык козу экен, мынакей. Кулагын көрдүңүздөрбү, туугандар? Арт жактарынан көргөзүп берейин, мына козу. 3,5 айлык. Ушул 3,5 айлыктын баасын айтып коесузбу? Мен өзүм алдым. А, алдыңызбы? Жакшы козу алып турсуз. Канчага алдыңыз? 22ге. 22 000ге, туугандар. Буйрусын, байке. А могу койлорду сатасыз да, э, негизи? Сатылат. Бааларын айта бериңиз. Булар козулар менен 35тен. Козусу менен 35 000 сомдон, э? А бул канча тиш кой могу? 3 жаштар. 3 жаш, бирдей эле экен да, э? Бул деле баасы 35 000. 35 000 сомдон. Аха, жакшы. Үчөө бар маатта. Так. Мына соолук. Соолуктар дейт, мынакей, туугандар. Булар кочкорго эми кошулабы же кошулганбы? Эми кошулат, э? Арашан. Таза. Ооба. Мунун баасы канчадан? Булар 35тен. 35 000 сомдон сурайт байке, мынакей. Пригородный мал базары, туугандар. Лайк басып коебуз. Башка бир туугандар көрсүн. Эгер ушундай кой издеп жүргөндөр болсо, телефон номер айтабызбы? Айтабыз. Айта бериңиз. 704. 704. 24. 24. 04. 04. 90. 90. Кайсы райондо болобуз? Сокулук. Сокулук, туугандар, мынакей. Аха. Чарба козулар турат, чарба козулар. Чарба козулар. Ассаламу алейкум. Соодаларды кыла бериңиздер, байкелер. Экөөнү канча кылып атасыз, байке? 21. 21 экөөнү, э? Мынакей, туугандар, 21 000 сом берип койду. Сиз канча сурап атасыз? Кичине аралашып коеюн. 22,5. 22,5 миң болсо бересиз экөөнү, э? Мынакей, туугандар. Бышып калыптыр, буюрса. Силкиң, силкиң колду. Бүтөйүн деп калыптыр, туугандар, мынакей. Бул канча айлык козу экен? Канча айлык козулар бул? 6 айлык. 6 айлык кочкор, экөө тең. Экөө тең кочкор, мынакей. Бери качы болот. Мынакей, тууганым 21 000 берди. Байкем 22,5 миң болсо беремин дейт. Байке, кичине кошуп койбойсузбу? Бүтүрүп салыңыз дейм, кошуп. Бир аз кошсоңуз берет. Болбосо бул бала алам деп турат окшойт. Мынакей. 6 айлык козулар. 12,5 миң сурап атам. Канча бердиңиз? 21, э? Макул. 21 000 берди. Мынакей, туугандар, линиясы бар. Козулар дейт. Ургач, эркекпи? Ургач. Бардыгы? Бардыгы ургач экен, азыр жатып алышыптыр. Мына. Канча айлык дедиңиз? 3 айлык. 3 айлык козулар. Баалары канчадан? 18ден. 18 000ден, 18 000 сомдон сурайт байкем. Канчадан бербедиңиз ушуларды бүгүн? 70ке берген. Общийби? Канча баш? Бешпи? 5 баш. Беш башты 70 000ге бербепти, 14 000ден дейт. Номер айтабызбы, телефон? Айта бериңиз. 703. 703. 997. 997. 987. 987. Мына, туугандар, эгер кимде кимге козу керек болсо, арашан. Линия бар дейт. Чалыңыздар. Кайсыл райондо турасыз? Маевкадан. Маевка. Маевкада экен, биякта, Бишкек шаары.